Окуя 3 февралда орун алган. 2,5 жаштагы наристени эс учун билбеген абалда жакындары Ош облустук балдар ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө алып келген. Келген учурда анын абалы оор болгон. Баш мээси чайкалып, ички органдары жабыркаган. Бала өз алдынча дем ала албай калган, чекке жеткен. Баланы өзүнүн самостоятельный дем алуусу болгон эмес. Жүрөгү гана соккон. Бир 20-30 минутта аралыгында. Муздап калган бала 34 градуска түшүп кеткен да, баланын ысытмасы. Анан келгенден сразу биздин дежурный балдар реанимационный противошоковый мероприятияны колдонуп, бир 2,5-3 сааттын ичинде баланы стабилдүү кылып, шоктон чыгарылган акыбалы. Азыркы күндө баланын акыбалы оор бойдон калып атат. Баш мээси өкө жаракат алган. Анан бөйрөк, 2 бөйрөк жаракат алган. Аны бул абалга өз энеси жеткирген. Айтымында наристеси шымына заара ушатып койгон үчүн аны ашкана буюму кепкир менен сабаган. Учурда 24 жаштагы эне убактылуу кармоочу жайда. Ал баласына ырайымсыз жасаган бул аракетин моюндоодо. Балам башына катык уруп койгон окшойм, ошол эле. Ошодон капкыр менен уруп койдум эле. Катык тийип калган окшойт. Эси чыгылып калды. Канча жолу урдуң? Кай жерлерин урдуң? Тез сүйлөсөң? Немесине путуна урдум, анан арка жагына урдум. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы келиндин үстүнөн кылмыш жаза кодексинин 234 беренеси бейбаштык менен кылмыш ишин козгоду. Учурда анын баш коргоо чарасы каралып, сотко өткөрүлдү. 2015 жылы туулган өспүрүмдүн ошо денесиндеги көгалары бар экендигин анык болду. Анан атайын эксперттердин, адистердин жардамы менен кароо учурунда ал баланын башына кан уюп калгандыгы жана ички органдары жабыр тарткандыгы анык болду. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинин 234 беренесинин негизинде бул баланын апасынын үстүнөн кылмыш иши козголуп, ал апасы убактылуу кармалуучуга киргизилди. Бүгүн күндүн 2 жарымында анын баш коргоо чарасын кароо үчүн Ош шаар сотуна жөнөтүлөт. Буга чейин Ош шаарында 16 жаштагы баласын каттуу сабаган атага кылмыш иши козголгон болчу. Ур токмоктон денесинен оор жарат алган бала атасынын мыкаачылык аракетинен улам көз жумган. Ал эми наристесин эстен таңгыча сабаган эненин окуясы алгачкы ирет катталып жатат. Жогорудагы кырдаалга байланыштуу бейөкмөт уюмдар аны энелик укуктан ажыратууну талап кылышууда. Баланы ошол абалга салып койгон үчүн өзүн да ошондой наказат кылыш керек. Биринчи, сезиш керек. Эне денесинде ошол бала сезген ооруну сезиш керек. Менин оюмда бул эң оор жаза апа үчүн ошол денесиге ошол телесный повреждение бериш керек биринчи учурда. Эми апасынын биринчи учурда ошол материнский эмесинен лишат кылыш керек. Апалык укугун, эне укугунан ажыратыш керек. Эскерте кетсек, жыл ичинде балдарга болгон зордук, зомбулук 47%га жеткен. Мунун себеби тышкы миграция агымынан улам балдардын кароосуз калуусу менен байланыштырылууда. Ага ылайык ата-эне жоопкерчилигин күчөтүү бүгүнкү күндүн кечиктирилгис талабы экендигине коомчулук коңгуроо кагууда. Мерим Абдиладжанова, Аскар Гуламединов, Нур Ньюс.